Кыргызстандын экономикасы туруктуу өнүгүүгө ишенимдүү түрдө бет алды. Мындай баасын абройлуу эл аралык уюмдар жарыялоодо. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 2023 жылдын жыйынтыгы боюнча министрлер кабинетинин жыйынында билдирди. Мисалы, Евразия өнүктүрүү банкы ал өзүнүн аналитикалык макроэкономикалык обзорун жарыялады. Кыргызстанга 10 айдагы обзорду берди. Кыргыз Республикасынын экономикасы стабилдүү. Инфляциянын темпи кыскарды. Жылдын жыйынтыгында ички дүйнө продукциянын өсүшү 4,6% түшөт дешти. Өлкөнүн ички дүйнө продукциясы быйылкы жылы 11 айда 1 триллион 72,6 миллиард сомду түздү. Мындан улам тышкы карызды тейлөөдөн тартып айлык акы, пенсия, жөлөк пулдардын өсүшүнө чейин камсыздалууда. Өлкөнүн бардык аймактарында масштабдуу курулуштар жүрүп жатат. Быйылкыга 100 мектептин эшигин ачуу пландалса, иш жүзүндө 111 билим уясы ишке берилүүдө. Энергетика, транспорттук байланыш дегеле бүт тармактарда ири долбоорлор башталды. Салыктык кирешелер 2023 жылы 386 миллиард сомго чыгат деп биздин болжолдор көрсөтүп атат. Мында салык кызматы 2019 жылы 78,2 миллиард сомду чогултса, 2023 жылы 183,5 миллиард сомду чогултат деп күтүп жатабыз. Бажы кызматы 2019 жылы 43,3 миллиард сом чогулткан, ал эми 2023 жылга такталган бюджет боюнча 107 миллиард сом план коюлган. Аны да бүгүнкү күндө аткарып коюшту. Демек жылдын аягына чейин дагы көбөйөт. Бажы кызматы быйыл биринчи жолу 100 миллиарддык чектен өттү. Демек башкаруу системасы менен салык саясатынын туура багытта бара жаткандыгына ынанууга болот. Мындан ары бюджетке Алмаз Кушпакович түшүнүп, бул элдин акчасы катары биз мамиле кылышыбыз керек. МВФ салыктык башкарууну санариптештирүү боюнча аракеттерибизге дагы жакшы баа берип келди. Кыргызстан салык мыйзамдарынын талаптарын сактоону олуттуу бекемдеди. Ал кирешелердин чогултушун жогорулатты деп жарыялашты. Мындан ары да казынаны толтуруу үчүн фискалдык саясат улантылат. Акылбек Жапаров белгилегендей, салыкты мамлекетке салым катары кароо керек. Мыйзамдуу мамлекетте эч ким салыктан качып кутула албайт. КМДРди киргизүү боюнча фискалдык саясат мындан дагы катуу улантылынат. Урматтуу президентибиз даярданууга, салыкчылардын өзлөрүнө жана базарларга дагы жарым жылдык убакыт берди. Биздин максат базар киттерин эми мындан ары ачыкка чыгаруу. Биз энергобарондорду жойдук, көмүр барондордун баарын жойдук. Эми мына базардын киттеринин баарын ачыкка алып чыгышыбыз керек да, алардан толук салыгын алышыбыз керек. Өлкөдө келерки жылы дагы амбициялуу пландар ишке ашат. 2024 жылы өнөр жай жылы болот. Министрлер кабинети тармакты 16%дан 40%га чейин көтөрүү максатын койду. Айрыкча 2024 жылы айыл чарба тармагында чоң өзгөрүш орун алат. Айыл чарба продукциясын сактоо, экспорттоо, кайра иштетүү боюнча ишканалар өлкөнүн бардык аймактарында ачылат. 5 жерге Ош, Баткен, Жалабат, Исагата, Балчыга коюлат. Наркы 10 000 долларлык жүн иштетүүчү цехтер ачылат. Жүндөн жер семирткич алуу боюнча дагы биз пландап жатабыз. Эми бул азыр пилотный проект болуп атат. Терини кайрадан иштетүү башталат. Исыгатада 50 000 тонналык картошканы кайра иштетүүчү заводду планга койдук. Балчыда канаттуулар фабрикасынын РКФРдин каржылоосу менен кошумча линиясы менен тооктун этине болгон муктаждык жабылат деп көздөп атабыз. Араванда Ноокенде текстиль заводу курулат, пахта өндүрүү кайра иштетүү жолго коюлуп, өсүмдүк майы өндүрүшү да колго алынат. Курулуш үчүн 2024 жылга 8 миллиард сом бекитилди. Жалпысынан 381 объект салуу пландалууда. Саламаттык сактоо тармагында эле 1 миллиард сомго 23 объект курулат. Анын ичинде 248 объект жаңы курулат, 80 объект 1 миллиард сомго капиталдык оңдоодон өтөт. Узакка созулган 135 объект бүтөт, 55 айлыга таза суу кирет, 25 чакан ГЭС ишке киргизүү жана Unigreen Energy жана Күн Булагы сыяктуу компаниялар тарабынан кубаттуулугу 350 мегаватт чейинки күн электр станциялар куруу башталат. Көкөмөрөн, Казарман жана Чаткал ГЭСтерин каскадтарын, ошондой эле 500 киловольттук Кемин Төрөгат
220 kilovolttuk tamga Karakol jana Isanov kömökçördönün kuruu üçün investorlar tartılar. Akırkı 2 yılda mamlekettin 1,5 milyard som Kambarata birgesin kuru boyunca karalsa 500 milyon akışı dolarga karşı bulağı tavıldı. Transport jana jol tarmagında iri dolborlor işke ашары күтүлүүдө. Анын бири түндүк-түштүк альтернативдүү жолу эксплуатацияга берилет. Бакыт Төрөбаев түштүк транспорттук коридору аркылуу Кыргызстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, Каспий деңизи менен Азербайжан, Россия, Түркия жана Европа багытына чыгуу боюнча иштер жүргүзүлүп жатканын кошумчалады. Балчы Чолпон ата корумду жолунда асфальт төшөө иштери аягына чыгарылат. Түпкеген, Каркыра, Туруп, Сарыжаз Balıkçı Bökümbayev Barsko, Narın Bayetova, Alıboğa, Jaŋı Bazar Kirovka, Oş Batken İsfana joldoru işleri ulantılat, Korumdu Balbay Bahtır Avtojolun işleri baştalat, Kıtay menen üçüncü alternatifti jol Bedel Jaŋı Ötkörmö Punktu payda bolot, Erkeştamda 4 tilkeli dostluk köprüsü açılat. Kıtay Kırgızstan Özbekistan temir jolun kuru işleri alıp barılat, 20 kilometre Balıkçı Koçkor temir yolu salınat, Razakov, Talas, Kazarman, Narın, Karakol, İçki, Aeroportlar canlanıp bütöt, 2 samolyot satıp alındı, 2024 yılı dağı 2 samolyot alınat, Evro birimdik karat hizmesinden çığu işleri cürüdü. 2024 yılı ar bir minister ушул убакка чейин чечилбей келген 4-төн эри маселени чечиши керек. Мындай тапшырманы министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров берип, 2024 жылга карата иш планын бекитти. Бактыгүл Султанбек кызы Бексултан Курманбеков, Ала Тоо 24.